Акыркы жылдары эмчек рагына кабылгандардын саны жыл санап көбөйүп жаткандыгын мамологдор тынсыздануу менен айтып келет. Энелик бакыттан ажыратып коюучу бул дарттын коркунучтуулугу тууралуу айтпасак да белгилүү. Адам баласы эмнеден улам эмчек рагына кабылып калат? Анын алдын алуу жолдору бүгүнкү чыгарылышыбызда айтылат. Саламатсыздарбы? Бул ден соолук программасы Түз эфирде ЛТР каналында. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу көрөрмандар, бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы эмчек безинин залалдуу шикоорусу. Дал ушул тема боюнча, эгерде программа көрүп жатып, сиздерде кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө бизге байланышка чыксаңыздар болот. Байланышуу телефондор 03222 код аркылуу 55732 жана ошондой эле WhatsApp номер дагы иштейт 0508-8788-97 номер. Анда студиябызга келген кадырлуу конокторду мен сиздерге тааныштырсам. Зейнеп Сулейманова, Ош облустар аралык онкология борборунун химиотерапия бөлүмүнүн башчысы. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Жаркынай Төрөбекова, Ош облустар аралык онкология борборунун онколог-дарыгери. Саламатсыздарбы студиябызга. Кош келипсиздер. Жалпыбызга маалым болгондой, мына жакынкы күндөрү ушул эмчек безинин рагына карата бир айлык башталды. Мына ушул бир айлыкка карата сиздердин борборуңуздарда эмне иш-чаралар пландалууда, кандай иш-чаралар өтүүдө, ушулар боюнча сөз баштасак. Негизи алганыбызда октябрь айы бул акыркы жылдарда дүйнө жүзү боюнча рак илдетине каршы айы болуп эсептелет. Бул айда көп профилактический осмотрлар жүргүзүлөт. Ар бир шаарда, ар бир региондо, дүйнөнүн кайсы жүзү болсо дагычы, ошолордун арасында да Кыргызстан мамлекетибиз бар. Бизде Кыргызстан мамлекетибизде айта кете турган нерсе, бул эки чоң борбор бар. Улуттук онкология борбору Бишкек шаарында жайгашкан жана Оштук областтар аралык онкология борбору Ош шаарында жайгашкан. Биздин борборго тактала турган болсок, бул октябрь айында биз профилактический выезддерди даярдай турганга бир аз убакыт аз болуп калды. Өзүбүздүн ишканабызда октябрдын биринчи бөлүгүндө атайын пресс-конференция уюштурулуп атат. Ал жерде үч областты камтыган чоң пресс-конференция болот. Пресс-конференциянын узактыгы бир күндөн эки күнгө чейин созулушу мүмкүн. Азыр алдын ала тактап айта албаймын. Пландарда бар. Ошол кезде биз үч областты камтып, Жалабат, Ош, Баткен областынын онколог дарыгерлерин, үй бүлөлүк медицина дарыгерлерин чакыртып, ал жерде именно азыркы өзүңүз айткандай эмчек безинин рагы, жатын моюнчасынын рагы боюнча көбүрөөк маалымат берип, анын дарттардын алдын алуу, аларды эгер бейтап кабылган учурда аларды бейтаптарды кандай алып жүрүү, аларды көзөмөлдөө, кайсы тараптарга жөнөтүү боюнча толук маалыматтар айтылат. Жакшы, кошумча алайсызбы? Ошол бүгүнкү ошол пресс-конференция бүгүн болуп өттү, 3-октябрда. Бүгүндөн башталыптыр, э? Бүгүндөн башталды. Ал жактан ошол Бишкек шаарынан дагы ошон эме улуттук онкология борборунан да келишти. Биздин биз жактан ошол Зарипа Мазакировна ошол руководствода ошол жака катышып келди. Ошол медицина кызматкерлеринен башка дагы адамдар катышты, же болбосо жалаң медицина кызматкерлерине арналган тегерек стол болду? Көбүнчө медицина кызматкерлерине арналган. Ал жерде ошол информациялык жалаң гана кыргыз тилинде болуп өтүп атат да. Жакшы, ал жерде эмне деген тема козголду? Эң башкысы ошо эмчек рагынын көйгөйлөрү пайда болушу, ошол информациялык түрдө кеңеш берүү түрүндө эл арасында кандай алдын алуу иштери жүргүзүлсүн, эмне кылуу керек, ошол тууралуу да кеңири маалыматтар. Анан брошюралар дагы кеңири таралып атат ошол китепчелер. Жакшы. Жогоруда айттыңыздар да, бул Кыргызстанда эки борбор бар, онкологиялык, бул улуттук онкологиялык борбор жана Ош областтар аралык онкологиялык борбор деп. Мына түштүк регион боюнча үч областтан сиздерге келет, э? Бүгүнкү күндө статистикалык маалыматтарга токтолуп кетсеңиздер, маалымат булактарын карай турган болсок, соңку убакыттарда көбөйдү. Кыз келиндер арасында жаш кыздар деле кабылып жаткан учуру катталууда деген да маалыматтарды окуп калабыз да. Сиз айтып берсеңиз, э?
статистика тайна тұрған болсақ, негізі дүйіне жүзі бойынша, именно емчек безін рағына тақыла тұрған болсақ, 280 мінден ашық аялзаты қаулады. Жылыны жаң алғашқы соң... Тақталып айтылғанда диагноз болғанда, дүйіне жүзі бойынша. Алардың арасында, біз Қырғызстанға тақтыла тұрған болсақ, ұлттық онкология борборының 22-ші жылғы статистикасында именно емшек безін рагына 700-ден жақын аял бірінші жолы учетқа алынған. Андан Ош областың бойынша, Ош Жалабад Баткен областы бойынша біздің борборға қайрылған аялдардың санынан 100-ге жақыны, тағырақ айтқанда 98 аял бірінші жолы қауылған болдарткач. Статистика тақала тұрған болсақ, жылына біздің борборды 1100-ге жақынырақ адам бірінші алға дүлеч үлгетті рак орысына қауылады. Алардың арасынан бірінші орында емчек безінің рагы тұрады, 22-ші жылға салыштырмалы оғынды. Екінші орында жатын мойыншасының рагы, үшінші орында өпкі рагы, төртінші орында ашқазан рагы, және бесінші орындарда бауырдың рагы. Бұл статистика 100 мың халықтың санына қарады, есептерін шығады. Көпшілік бөлігін, Қырғызстанда негізі халықтың көпшілік бөлігін 50%-дан ашық көпшілік бөлігін аялзаты түзеді. Ошыл аялзаттың өзінен алынғанда бірінші орынға емчек безін рагы шығады. Мындай дәрігер қатар түсіндірсеңіз, емчек безін рагы деп айтып тұрсыз, мына ушул бездің қандай залалды шишік жолуса шишіп кетуісі, сезген үсі, эмнеден улам? Же бұл башка бір бөтөн нерсе өсіп чыгабы ал жерге, ушуну түшүндүрүп берсеңиз. Негизи онкология бұл шишик. Латын тілінен алынғанда бұл шишик деп билдирет, и онкология бұл шишикті изилдөө жана шишикті дарылоо наукасы деп аталат. Анын ичинен эмчек безине такыла турган болсок, эмчек бези бұл аябай көп дарттар бар ичинде, алардын ичинде залалдуу жана залалсыз болуп бөлүнөт. Залалдуу шишиги өзү айтып тургандай эле бул эч кандай өмүргө коркунуч туудурбайт, ал залалдуу шишикке кабылган аял сөзсүз түрдө айыгат. Залалсыз. Залалсыз түрдө сөзсүз айыгат и эч кандай коркунуч туудурбайт. Алардын ичинен эмчек безинде негизи пайда болгон дарттардын 10%-на жакыны залалдуу шишикке чыгып калышы мүмкүн. Ошол кезде өзү айтып тургандай бул залалдуу өмүрүнө коркунуч туудурат жана аны өз убагында тактап диагнозун коюп дарылоо өткөрүш керек. Ошондо без өзү сезгенеби же болбосо бөтөн башка бир зат өсүп чыгабы ал жерге дегендей? Негизи шишик эмчек безинде пайда болгондо бул бизде нормада физиологияда айтылгандай клеткалар бар, нормальный клеткалар. Алар башаламандык менен бөлүнүүдө залалсыз клетка пайда болот. Залалсыз клетка башаламандык менен бөлүнүп, ал көбөйүп, чоңоюп, анан безге алып келет да, шишик безине алып келет. Эмчек безинин өзүндө пайда болгон шишик бул эмчек безинин рагы болуп эсептелет. Жакшы. Көпчүлүктүн кызыктырган суроо мындай да, мисалы залалсыз шишик дагы мындай убакыттын өтүшү менен залалдууга өтүп кетеби же болбосо ал мисалы башында эле оору пайда болгондо залалсыз, залалдуу деп бөлүнөбү дегендей? Негизи башында эле оору пайда болгондо залалдуу жана залалсыз болуп бөлүнөт. Туура эле айттыңыз. Залалсыз шишиктер булар мастопатия, фиброзно-кистозная мастопатия, фиброаденома, кистанын түрлөрү болуп эсептелет. А залалсыз шишик негизи ар кандай размерде болушу мүмкүн. Бирок ошого карабастан бул кичинекей размер болсо дагы стадиялары чоңоюп калышы мүмкүн да. Жакын айым, сиз токтолуп кетсеңиз, эмне себептен соңку убакытта бул ооруга кабылгандар көбөйдү? Бұның ең башқы себептерінің бірі генетическая предрасположенность дейді, ошол тұқым қуучулық, анан ошол ашықша семіріп кетуісі, анан вредные привычки дейді, тамеки чегуісі, ішімдік ішуісі, жаман адаттар. Анан гормоналдық бұзылулар бұл эстроген гормонының көп көйіп кетіші. Ошол учурларда ушул нерсеге алып келет. Анан көбүнчө кыз балдар арасында кеч турмушка чыгуу бул гормоналдык бузулуулар болуп, анан аз эмизүүсү, аз бала төрөөсү, 1-2 баладан ашык төрөбөй ошо эмчек безинин өзүнүн функциясын аз аткаргандыгы үчүн ушундай оорулар келип чыгат.
Жакшы, алдын алуу үчүн эмнеге көңүл бурушубуз керек? Орун алдын алуу үчүн. Орун алдын алуу үчүн жогоруда менин коллегам айтып кеткендей, өзүнө туура кам көрүш керек. Анан эгерде деген кандайдыр бир эмчек безинде өзүн аял киши негизи бул эмчек бези көрүнүктүү видимо локализация деп айтылат. Аял киши өзүн чечингенде, жуунганда, өзүн карап, күзгүнүн астына карап, эгер колуна кандайдыр бир без урунуп калса, же колуна бир же үрпүнөн суюктуктар чыгып калса, же терисинин өзгөрүүлөр болсо, то дарыгерге сөзсүз түрдө кайрылыш керек. Ошондуктан ар бир аял киши дагы ошол Зейнеп Абдыкеримдин айткандай ушул нерселерди байкап туруусу үчүн ар ай сайын өзүнүн өз алдынча текшерүү деп аталат. Үй шартында эле ошол жуунган учурда же ошондой учурларда өзү эле неме күзгүнүн астына туруп алып ошо текшерип турса бул жакшы жыйынтык алып келет. Жакшы, жогоруда айттыңыздар негизинен мына бул илдетке мисалы кабылгандарындай жаштардын арасында да көп кезигүүдө деп да. Аларды мындай изилдеп көрдүңүздөрбү эмне себептен? Сурап көрөсүздөр да. Бул эми көбүнчө ошол жаштар арасында көбүнчө гормоналдык бузулуу, анан стресске көп кабылуу и кыймыл аракеттин аздыгы болуп атат, анан жаман адаттардын көбөйүүсү. Көп учурларда ошол. Анан көп учурларда биздин жарандарыбыз чет мамлекеттерге дагы көп кетип атышат. Ошол жактан дагы ошондой ар кандай факторлор таасир берип атат. Жакшы, мына ушул программага даярданып жатып бир маалыматты окуп калдым. Ушул гинекологиялык сезгенүү оорулардагы эмчек безинин рагын алып келет деген маалыматты окуп калдым да, ушуну сиздер мындай чечмелеп түшүндүрүп берсеңиздер. Чындыгында алып келеби? Эми гинекологиялык сезгенүүнү такала турган болсок, бул деген воспалительный заболеваниялар деп айтылат. Бирок алардын баардык эле учурларында алып келбейт. Негизи аял затында бул богок бези, көкүрөк эмчек бези жана ийишинке деп коет, жатын бездери бур баардыгы бири бири менен взаимосвязанный болуп эсептелет жана гормоналдык органдар болот. Эгерде бир органда нарушение боло турган болсо, экинчи органда албетте сөзсүз нарушение болушу мүмкүн. Бирок алардын баардыгы эле эмчек бездин рагына алып келбейт. Орун биринчи белгилери кандай болот? Бейтапка клиникалык мүнөздөмө берсеңиздер. Клиникалык мүнөздөмө бергенде орун биринчи белгилери бул сөзсүз түрдө бир шишик пайда болот. Шишиктин чоң кичине пайда болушу мүмкүн. Бая жогоруда айтылгандай терисинин өзгөрүшү мүмкүн, кызыл түстөрдө, көгүлтүр түстөрдө болушу мүмкүн. Үрпүнүн ичине втяжение деп коет, сосок втяжение соска деп үрпүнүн ичине кирип кетиши белгилери болот. Үрпүнүн кандайдыр бир суюктуктун чыгышы мүмкүн, кан аралаш, ирин аралаш суюктуктар чыгышы мүмкүн. Колтук астында бездер пайда болуп калышы мүмкүн. Бирок эле ошол эле учурда башка жерлерде моюнда, колтук астында, акырек үстүндө бездер пайда болуп, көкүрөктүн эмчектин өзүндө эч кандай без пайда колго урунбаган учурлар болуп калышы да мүмкүн, бирок ошол кезде дагы негизи дарыгерге кайрылыш керек. Айтсаңыздар, мисалы кичинекей бездерге биз анчейин көңүл бурбайт экенбиз да, колго уруна турган болсо денебиздечи, кичинекей без дагы коркунучтуу болушу мүмкүнбү? Кичинекей без дагы коркунучтуу болушу мүмкүн, бирок биз баягы жогоруда айткандай залалсыз шишиктер дагы бар да. Ар бир бездин баардыгы эле залалдуу шишик болуп чыкпайт да. Аны дарыгерге кайрылганда өзүнүн текшерүүлөрү бар. Ультра УЗИ деп аталат, үндү менен маммография деп аталат. Анан эң негизгиси дарыгердин өзүнүн пальпатурна кармап көрөсү. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, кабыл алып түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Бул эмчек бези боюнча сурайм дедим эле. Саламатсыздарбы? Угуп жатабыз. Эмчек бези боюнча мен суроо берейин дедим эле да. Менин 9 жашыман үйдө безим чоң болчу сол жагында. Анан бир балалуу болгондон кийин ошол безим кадыресе кичинеге түштү да. Пока азыр бир эле балам бар. Жумуртканын көлөмүндөй болчу, азыр баш бармактын көлөмүндөй болуп калды. Ошол боюнча маалымат берип коюшту, бирок оорубайт. Кээде кээде жаанда гана бир аз ооруйт, болду, а так мындай оорубайт. Чоң рахмат.
Рахмат, сұрақ түсінікті. Сұрақ түсінікті болды, саламатсыз ба. Сізден емшек бизнесте өзіңіз айтқандай түрі күнге чейін шешек, то есть тұқымдай бес пайда болған екен, азыр тұрмақтай болып, жұмыртқадай. Азыр тұрмақтай болып, кішінеріп қалып тұр, бұл деген нәрсе кішінерде тура, бірок сіз тексеруден сөзсіз түрде өтішіңіз керек. Себебі дегенде алдын алу бұл ең негізгі болып есептеледі. Қандай тексерулердің дағы бір жолы ескертіп қойсаңыз, кімге барыш керек? Егер райондарда болған болса, әрбір районда бізде акушер-гинеколог дәрігер бар. Акушер-гинеколог дәрігерлерді де емшекті полный тексеруден өткөре алады. То есть деген пальпаторно қол менен қарап, көз менен қарамап көре алады. Айтсаңыздар, мына біз сөз қылып жатқан емшек безінің рагы өзінің басқыштарына бөлінеді. Мына ушул басқыштарына тоқталып кетсеңіздер. Өзі төрт басқышы бар. Ошол өзінің көлеміне жараша, анан өзі әрбір басқышында ошол көлеміне байланышты болады да. Бірінші өзі инфильтративді, анан бұл инситу деп қойып, ошондай бөліктерге бөлінеді. Институтта ошол бір шешектен әлі өзінде жайғашқан болып есептелінеді, еш жаққа тараған емес. Инфильтративді бұл уже башқа лимфа бездеріне тараған болып есептелінеді, метастатикалық деп. Бірінші басқышында бұл ошо көлеміне байланышты 2 сантиметрге чейінге шешектен пайда болуысы. Анан екінші басқышта, бұл жерде бірінші басқышта еш жаққа тараған емес, ошол эле шешектен ішінде болып есептелінеді. Екінші басқышында 2 сантиметрден чоңырақ ашықша, бұл ошол қолтық бездеріне тараған учурда тарағандағы болып саналады. Үшінші басқышында бұл 5 сантиметрге чейін. Анан төртінші басқышында ошол 5 сантиметрден ашық метастатикалық башқа органдарға да тараған болып есептелінеді. Бүгінгі күнде бейтаптар қайсыл учурда сіздерге кайрылууда? Бүгінгі күнде бейтаптар тілекке қаршы 3-4 басқышта бізге кайрылышат. Өтө кеч, себеби дегенде бұл эмчек безинин рагы 1-2 басқыштарда эч кандай оору пайда болбойт, бирок ошол эле азаматта шишик пайда болот. Оорубаган үчүн аял заты өзүнүн ден соолугуна кам көрбөстөн өтө кеч кайрылып калат да. Оорубаса, эч кандай белгилери болбосо шишик пайда болду, ал менин күнүмдүк жашоомо эч кандай зыяны келтирген жок деп дарыгерге кайрылбай калышат. Качан гана шишик чоңоюп, без таштап, оорута баштаганда гана кайрылышат, ал тилекке каршы 3-4 стадияларда да болуп калат. 1-2 баскычында такыр билинбейт деп айттыңыз да. Такыр билинбейби же кайсы? Жок, 1-2 баскычында билинет. Бул 1-2 баскыч, менин коллегам айткандай, шишиктин өзүнүн көлөмүнө байланыштуу болот да. 1-чи баскычта шишиктин көлөмү 2 сантиметрге чейин болот. Бул чоң эмчектерде өтө деле колго оруну билинбейт, кичикей эмчектерде билинет. Бирок оорутпайт, эч кандай без тарабайт. Бул эмчектин өзүндө гана локалдуу болуп турган болот. 2-чи баскычында болсо, бул 2 сантиметрден 5 сантиметрге чейинки көлөмдө болот. Ошол эле учурда эмчектин өзүндө гана локалдуу турат, без таштабайт. Бирок мен өзүм айтып кеткендей, жогоруда оорутпаган үчүн, эч кандай башка белгилери болбогон үчүн бейтаптар өз маалында кайрылышпайт. Жогоруда айттыңыздар да, бул оорунун пайда болуу себеби мисалы туура эмес эмизгенде же эмизбей койгон учурда дагы ушундай оорулар пайда болуп калат деп айттыңыздар. Ушуну түшүндүрүп берсеңиздер, анан турмушка кеч чыккан адамдарда дагы көп кезигет дедиңиздер. Же такыр эле мисалы турмушка чыкпай калгандарда да. Бул эми бир эле себеп такыр эмизбей калып же турмушка кеч чыгып эмес, эми ал кошумча да гормоналдык бузулуулар, стресстин көп болушу дагы болуп эсептелинет. Бул жерде бул эмчек бези өзүнүн функциясын так аткарып туруш керек да. Бул жаратылыш өзү ошондой жараткан. Бул сүт ошол бала эмизүүгө, сүт берүүгө ылайыкталган. Ошол эле ар бир орган өзүнүн функциясын аткарып туруш керек. Качан гана ал функциясын аткарбай өзүнүн ылдамдыгын азайткан сайын ал жерде функция жакшы жүрбөйт да, кыймыл аракет жакшы жүрбөйт. Ошонун эсебинен
ол как риск болу эсептелінет, да? Уже рисктен бара-бара жоғырлашы болу эсептелінет. Маститтен дағы залуды шық өтіп кетеді? Мастит орусу бұл емчек безін сезген өсі, ошорле безін протоктордон иріндеп кетші болады, бірок хронический мастит деп көйт, қайта-қайта қайталану мастит, қайта-қайта операция болып, маститті жардырып, же бұл бұлса лайықпай, айлап өткен сайын, чында өле клеткалар баймен айтқандай атипичне деление клеток деп көйт, залалды шешеге көйіп клеткалар алып келіші мүмкін, бірок бардығы ле ұшырларды емес. Айрым ғана ұшырларды. Кейінгі сұрақ тілі көрсізді, салмастар бі. Көкіректі мысалы, кечінеліп, чоң ойып кетусі да бұл қолып туы деген сұрақ алдырды. Емчек безін кечіреп, чоң ойып кетусі да бұл қолып туы деген. Бұл анатомиялық негізі әрбір айлдың өзінді, же қандай че? Че орының безінден чоң ойышу, че өзі анатомиялық? Өзінің анатомиялық. Анатомиялық емчектер әрбір индивидуалды деп көт, әрбір аялдың өзінің анатомиялықты емчеге чоң болшы мүмкін, кішіне болшы мүмкін. Бұл ешқандай алып келбейді, қорқыныш тудырбайды. Кейбірлерде мысалы балалы болғаннан кейін, емізіп жүргеннен кейін сүт шықпай қалған ұшулар болып қалады екен. Мысалы кішіне кей болып, бұл қауіпті емес пе? Негізі бұл ұшырда емне қылыш керек? Бұл қауіпті емес. Сөз түрде ошол дәрігерге қайрылу керек, емне себептен ұшындай болды. Ол жөндөн-жөн ұшындай өзіле сүт шығып, шықпай қалбайды. Аға қарқындай факторлар себеп болушы мүмкін. Ал жерде, может, проток ұйышы, түтік-түк бұзулылар ұшындай болушы мүмкін. Аны үшін, аны алдын алыш үшін, ұшының себебін біліш үшін дәрігерге қайрылып, керекті зілдерлерден өтіш керек. Салмастар бі қолтыққа 5 пайда олып, ұшол жаққа тартып орылса дейді, бұл қолыпты орыларының белгесі деген сұрақ алдырыптыр да, қандай үшірді? Негізі 5 бұл, сіз айтқандай, сезген өді пайда болып, біздердің бардық ле ракіл дейтінің белгілері бұл есептелбейді, бірақ әрбір 5 жөндің-жөн өзін чоң ойып ал ұртпайды. Егер чоң ойып орытып, аял кешеге дискомфорт алып келіп атқан болсы, тұрттану атса, ал сөзсіз үшірді дәрігерге қайрылып, текшеріден өтіп, өз малында дарлану үш керек. Жақшы бізде байланышта көрінішіңіз бар, қабыл алып, түз эфирге алып жағалыз. Саламатсыз ба? Саламатсыңар ба? Рахмат. Шындай берулерді ұйыштырған үші сайтке да рахмат айлай. Неме, жаңағы азыр аялай лабораториялар көп, чакмай лабораториялар көп. Анан кейін жаңағы бірінші стадиясында ле ошо лабораторияларға қымбат төліп түшкінді білінеуі ошо бар екені. Рахмат. Орынның үзілдеу бойынша, айтпырсаңыздар. Сіздердің бұр-бұрды тақ қызылдеп анықтап беріп? Біздің бұр-бұрды тағы зілдеу анықтап берет, бізде өз-өзді өзі аппараттарыз бар, маммография, жаңы заман бап аппараттарыз бар. Ошол ле ұшырда бұлтырқы жылдан бері емчек безінде негізі 5 пайда олғынды корд биаптат деген аппарат алынған. Ал өте кішкей размерде шешектің өзінің анализ алып беру ыңғайлы болу есептелінеді. Ана алынғандайын өз-өздің бұр-бұрды ле цитология, гистология анализдерді шығарылады. Емчек безін толық ле диагнозды қойып беруге бізде шарттардың барды төзілген. Жақшы, сіздерге келіп текшерілу ақысыз біз, қайсы бір өлшемді ақша төлінді? Мысалы, областар аралық болғаннан кейін, мына түштік регионы бойынша келісесіз сіздерге? Негізі айтқанда программа госгарантия деп Қырғызстанда қаулы алынған, ақырқы 2 октябрьден баштап бұл жаңғыланды. Биылғы жылы әрбір жаран міндетті ұшырда страховой полис алуға міндетті болып тұрады әзір. Жұмышта іштей тұрған болса, мемлекеттік жұмышта, жекеменшік жұмыштарда іштеп ОМС алынған болса, бұлар застрахованы есептеледі. Егер жашаған жерінен өзінің үйбілілік дәрігерден жолдымы менен келеді тұрған болса, бұл ешқандай
Ақы төлөнбөйт. А егер ошол эле учурда бул направлениясы жок келе турган болсо, өз арасын өз калуу менен келе турган болсо, атайын мамлекет тараптан чыккан прескурант бар. Ошонун негизинде кандай изилдөө, дарыгердин кайсы дарыгердин көрүнө турган болсо, кандай консультация боло турган болсо, ошонун негизинде кассага төлөнөт. Ал полностью бүт маалымат бизде амбулатордук бөлүмдө жазылып турат. Жакшы, залалдуу шикте убакыттагы өзгөчө мааниге ээ деп айтылат да. Убакытты өткөрүп жибербеш керек, анын баскычтары көтөрүлүп кете турган болсо, башка органдарга да залакасын тийгизип коет дейт да. Мисалы, залалдуу шиктен мисалы өнүгүү этаптары канча убакытта мисалы ушундай өнүгүп кетиши мүмкүн? Ушул боюнча айтып берсеңиздер. Бизге көп учурда ошол 1-2 жыл же 3-4 жыл өткөрүп анан келишет, анын бирден бир себеби ошол оорубагандык болуп эсептелинет. Оорубаган үчүн ал шишикти пайда болсо деле азыркы телекөрүүчү суроо берип кеткендей менде ушундай шишик менен жүрөм деп айтып атпайбы? Ошол эле сыяктуу ошол оорубагандыгынын айынан эрте эле бизде кайрылышпайт, качан гана ошол ооруп анан шишик чоңоюп кеткен учурда көбүнчө колтук бездерине, моюн бездерине таркаган учурда кайрылып атышат. Анан бизде ушул профилактический баягы пропаганда анчейин жүргүзүлбөйт. Жүргүзүлсө дагы биздин жарандар көбүнчө эле ошол үчүн аракет кылышпайт. Ошондуктан ар бир жаран өзүнүн алдын алыш үчүн ошол өз жашына жараша ультравоон изилдөөлөрдөн же маммография 40 жаштан жогору маммографиядан өтүп өз алдынча ошол үй шартында да текшерүүлөрдөн өткөрүп дагы ошол гинекологиялык, эндокринологиялык изилдөөлөрдөн дагы өтүп туруш керек. Жакшы, жогоруда айттыңыздар да, сөзсүз түрдө бул эртерээк көрүнүш керек депчи. Анан эртерээк кээ бирлер байкап, мисалы сиздерге келет да, келгенден кийин сиздер диагноз коесуздар, дарылайбыз дегенде кайра кетип калып, мисалы башка ыкмалар менен дарыланып, анан ооруну өтүштүрүп, анан келген учурлар да болот да. Ошол биздин борборго кайрылган учурда эле биздекилер, биздин жарандар көбүнчө эле коркуп, чочуп калышат. Барсак операция жасап коет, же мындай кылып коет деген өзүнүн коркунучу болот. Онкология дегенде эле шишик оорулар. Бундан коркпош керек. Бул жерде бир гана ошол шишик, залалдуу шишиктер гана эмес, залалсыз шишиктердин айынан дагы бизге кайрылуу шартталат. Ошондуктан эч кандай коркпой алдын ала көрүнүп туруу керек. Жакшы, биз маегибизге бир астаноого жарыялап, кезекти видео материалга берсек, андан соң кайрадан жолугушабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Витаминдер жөнүндөгү окуунун келип чыгышы орус окумуштуусу Николай Луниндин изилдөөлөрүндө негизделген. Белоктон, майлардан, углеводдордон, суудан тышкары тамак ашта дагы башка заттар бар жана алардын жашоо үчүн өтө керектүү жана маанилүү экендигин аныктаган. Калкан безинин гормондорунун 65% йодду түзөт. Жана анын жетишсиздиги оорулардын бүтүндөй чынжырчасын жаратышы, ал тургай баланын өсүшүн жайлатышы да мүмкүн. Йодтолгон туз пайда болуп, бүткүл дүйнө жүзүндө йодтун жетишсиздиги көйгөйү чечилгенден бери орто эсеп менен IQ жогорулады. А витаминоз бул организмде витаминдин же бир нече витаминдердин толук жоктугу. Гиповитаминоз витаминдердин жетишсиздигинин саны. Гипервитаминоз тескерисинче витаминдин көптүгү. Баса витаминдердин көптүгү организмде алардын жетишсиздиги сыяктуу эле зыяндуу. Андыктан өз алдынча дарылануу менен алектенбеңиз. Суда эричүү витаминдердин B, C, P топтомдору организмден оңой бөлүнүп чыгат жана ичүүбүздө топтолбойт. Ал эми майда эригичтер булар А, Д, Э, К витаминдери ички органдарда топтолушу мүмкүн жана эгерде керектүү нормадан ашып кетсе, анда ашыкча дозаны пайда кылышы мүмкүн.
Мисалы, Д витаминин нормасы өтелі ашып кетсе, бүйрек жана нерв системасын жабырқап, А витамини өтелі көп болсо, боордың көйгөйін жаратышы мүмкін. Андықтан майлу эритаминдердің құрамындағы мультивитаминдік комплекстерді дәрігерден көзөмөлсүз ичпөөгө аракет кылыңыздар. Витаминдер адамдар ойлогондой зыянсыз эмес, андыктан мультивитаминдик комплекстерди тандоодо этият болуңуз. Эгер бир күндө бир нече күнүмдүк норма болсо, анда ден соолугуңуз чын болот деп ойлобоңуз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер ден соолук программасын түз эфирде көрүп жатасыздар. Бүгүн биз эмчек безинин залалдуу шикоорусу жөнүндө маалымат берип жатабыз. Эгерде сиздерде дагы тема боюнча кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүздөрдө бизге байланышка чыксаңыздар болот. Байланыштын телефондор 0822 код аркылуу 557-32 жана ошондой эле WhatsApp номер дагы иштейт 0508-87-88-97 номери. Маегибизге кайрылып келсек, жогоруда текшерүүлөрдү аныктоо боюнча да айтып өттүңүздөр. Анан көрүүчүсүнүн суроосу да калып калыптыр. Менчик атайын лабораторияларда бүгүнкү күндө ушул залалдуу шишиктин баштапкы баскычында аныктап береби так деген суроону калтырыптыр да. Негизи жеке менчик лабораторияларда бул залалдуу шишектин бир гана эмчек безин эмес, негизи рактардын башка түрлөрүндө токтоло турган болсок, башка локализацияларында ар биринин өзүнүн антигендери болот да каныбыздачы. Ошол антигендерди текшерүүгө атайын онкомаркер деп айтылат. Ар бир локализациянын өзүнүн онкомаркери болот. Эмчек безинин өзүндө SA15-3 деген онкомаркер текшерилет жана рак эмбриональный антиген текшерилет. Ошо ал нерсе кандан анализ алынып, лабораторияларда текшерилет. Тилекке каршы бул мамлекеттик лабораторияларда эч кандай мамлекеттик лабораторияда азыркы учурда текшерилбейт, себеби дегенде алардын реактивдери өтө кымбат турат. Ошол себеп болушу мүмкүн, бирок мен ойлойм, жакынкы жылдар арасында мамлекеттик гана лабораторияларда дагы текшерүүлөр жүргүзүлүшү мүмкүн. Ал учурда бизде каныбызда ал клеткалардын деген ал антигендердин бийик болуп чыккан результаты организмде залалдуу шишек клеткаларында бар болгонунун белгилери болуп эсептелет. Бирок ошонун гана негизинде залалдуу шишек оорусун коюу өтө кыйын. Кээ учурларда залалдуу шишек оорусу организмде пайда болсо дагы бул маркерлер отрицательный чеп калышы мүмкүн. Бул деген полный диагноз толук коюлууга көмөктөшүп бербейт. Эгерде кайсы бир анализдер, мисалы Кыргызстанда текшерилбей турган болсо, анын чет өлкөгө жөнөтүп дагы орун так аныктаганга жардам бересиздер да сиздер? Андай учурларда кездешет. Негизи залалдуу шишек орунуна коюш үчүн бул деген гистологиялык изилдөө сөзсүз түрдө өткөрүлүш керек. Гистологиялык изилдөөдө бул ошол шишектин ичинен ткань алынат. Ошол лабораториянын негизинде текшерилип, залалдуу шишек орусунун кандай клеткадан келип чыгышы аныкталат. Ал аныктоо биздин борбордо жүргүзүлөт, улуттук онкология борборунда дагы жүргүзүлөт. Ошол эле учурда жеке менчик лабораторияларда дагы жүргүзүлүшү болот. Бирок мен сунуштамакмын жеке менчик лабораторияларда эмес, мамлекеттик центрлерде, онкологический центрлерге кайрылып ошол жерде жүргүзгөн оң болот. Ошол эле учурда иммуногистохимиялык текшерүү болот. Бул гистологиялык текшерүүдөн кийинки баскыч болуп эсептелет. Бул баскычта эмчек безинин рагына токтоло турган болсок, бул ал деле өзүнүн классификация деп айтылат. Молекулярный типтери болуп бар да, алар молекулярныйга, молекулярный Б, HER2 деген типтери болот. Ошолорду аныкташ үчүн атайын рецепторлор текшерилет. Улуттук онкология борборунда Бишкек шаарында бул изилдөө акыркы 3-4 жылдын ичинде жүргүзүлөт, ал акысыз. Биздин борборго токтоло турган болсок, быйылкы жылы атайын заманбап өтө кымбат баалуу аппарат сатып алынган. Жакынкы ортодо ал аппаратты иштетүүгө, ушул изилдөөнү текшерүүгө реактивдер алынат. Булар алынган учурда биздин борбордо да текшерилет. Андан тышкары
молекулярные генетические исследования дайтылат, азыр бұл деген мутация генов текшерле, жена ошол эле иммунотерапияға қандай түрлері қолдануға генный уровеньде текшерлер жүргізілет. Алар тілекке қаршы біздің Кыргызстан мамлекетімізде текшерілбейді. Бір ғана жеке меншік лабораторияла текшерет, себебі дегенде ал өте қымбат балу текшерлер болып есептеледі, жена чет мамлекеттерде ғана қолданады. А учурлар андай текшерүүгө бардык эле бейтаптар жөнөтүлө бербейт. Өзүнүн баскычына жараша, өзүнүн рактын кайсы органына пайда болгонуна жараша карап жөнөтүлөт. Жакшы. Дарылоо боюнча айтып берсеңиз, бизде кандай жүрөт? Мисалы, Турцияда, Индияда жана башка өнүккөн мамлекеттерде, мисалы, дарылануу ушул залалдуу ичкиктин баштапкы этабында көбүнесе радионурдануу менен гана жүрөт экен да. Анан кийин эгерде күчү жетпей атса анан консервативдүү дарылоого өтүшөт экен. Бизде кандай? Негизи эмчек бездин рагына токтоло турган болсок, сиз бир аз маалыматты туура эмес алып турасыз. Бул учурда баскычтарына карап, баштапкы баскычына. Баскычтарына карап тандалат. Ошол эле учурда молекулярдык типине карап тандалат. Ошол эле учурда бейтаптын жашына карап тандалат, ошол эле учурда фактор КХ сатсем деп коет, ошого көңүл бурулат, бул аябай көп көңүл буруп, ортодо бир гана дарыгердин чечими эмес, консилиум врачей деп айталат, үчтөн ашык дарыгердин чечиминде кабыл алынат. Негизи онкология дүйнө жүзү боюнча дарылоо турган болсок, дарылоо түрлөрүнө токтолсок, бул хирургиялык дарылоо, химиотерапиялык дарылоо, бул дары-дармек жолдору менен, ошо химиотерапиялык дары-дармек жолу менен дарылоодо бул таргенттик терапия аталат, лекарственная терапия, гормондук терапия, иммунотерапиялар камтылып кетет жана нур жолу менен дарылоо болуп эсептелет. Дүйнө жүзүндө кандай гана клинический протоколдор болсун, баардыгы Кыргызстанда да колдонулат, баардык мамлекеттерде бирдей протоколдор менен бирдей көз карашта дарыланат. Турцияда же болбосо сиз айткан жогоруда Европада, Россиядан биз Кыргызстанда дарыгерлер башка бир ыкмалар менен дарылабайбыз. Биз көбүнчө медициналык жабдыктар жетиштүүбү бизде? Дарылоо түрүнө медициналык жабдыктар жетишерлүү. Эмчек бездин рагына токтоло турган болсок, хирургиялык дарылоонун баардык түрлөрү өткөрүлөт. Химиотерапиянын дарылоонун баардык түрлөрү биздин борборто өткөрүлөт. Жана ошондой эле таргенттик түрдө, гормоналдык түрдө, эндокринный терапиянын баардык түрдө өткөрүлөт. Жакшы, анан мына сиздердин борборуңуздарда ошол диагноз койгондон кийин сөзсүз түрдө психолог сиздер менен чогуу иш алып барабыз, себептен да ага өзүнүн ушундай оорусун билдирүү максатында, аларга жеткирүү максатында дегендей да, же өзүңүздөр эле ушул. Бизде атайын психологко жөнөтпөйбүз, өзүбүз толук түрдө маалымат беребиз. Толук түрдө психологиялык жактан дагы көп маалымат ошол бейтаптын суроолоруна жараша, көйгөйүнө жараша толук түрдө өзүбүз гана психологиялык жардам беребиз баардык тараптан. Атайын психологко жөнөтүлбөйт. Жакшы, айттыңыздар да, сиздер баштапкы этаптарында сөзсүз түрдө биз консервативдүү түрдө химиялык дарылоолордон өтөт деп, кандай лазер нурдануу, кандай ушуларды да түшүндүрүп берсеңиз, анан бейтап канча убакыт дарыланса, мисалы толук сакайып кеткен учурлар да болобу, ушул боюнча айтып берсеңиз. Бейтап канчалык алгачкы стадияларда, баскычтарда кайрылса, ошончолук көбүрөөк пайыз бейтаптын сакайышына түзүлөт да. Мисалга алсак, биринчи баскычта кайрылса 98-99% чейин бейтап сакайып кетет. Бул деген эмчек биздин рагына тыктала турган болсок. Канчалык баскычтын көбөйө турган болсо, 3-4-3 баскычта же 2-чи алда өзүнчө бөлүнүп кетет ар бир баскыч болсо, бул ооруну сакайтууга көбүрөөк убакыт кетет жана сакайтуунун этаптын сакайып кетишине пайыздарды азыраак түзүп калышы мүмкүн. Негизи мен айткандай, жогоруда айткандай, бул бир гана дарыгердин чечими менен кабыл алынбайт. Консилиум менен кабыл алынганда ал жерде хирургиялык жол менен дарылайбызбы, баскычка карап же химиотерапиялык жол менен дарылайбызбы, же негизи эндокринный терапия гормоналдык жол менен дарылайбызбы, же нур жолу менен дарылаганга жиберебизби, бул ортодо дарыгерлер менен ортодо чечилет.
Жоғарда айттыңыздар да, негізінен мына орын анықтағанда шешектің өзінен анализ алабыз деп айттыңыздар да. Ошо шешектің өзінен анализ алабыз дегенде, мысалы, елдер ошол нерседен көп қорқышат екен да. Біз залалдуу шишик болса, ага тийишип койдук. Демек ал өрчүп кетет деп дагы коркушат экен да. Негизи зыяны тийбейби анын? Жок, эмчек бездин рагында зыяны тийбейт. Азыр мен айткандай, былтыркы жылдан бери биздин борбордо кор биоптат аппарат алынган. Ал жерде өтө кичикей ширинкенин башы карадан да кичикей гана ткань алынат. Ал эч кандай орунун көйүп кетишине, же болбосо өтүшүп кетишине эч кандай зыяны келтирилбейт. Бирок биз тиги залалдуу шишик оорусунун кандай түрү экенин, типтерин, бул гормоналдык дароо менен баштайбызбы, же хирургический дарылар менен баштайбызбы, же келечекте таргенттик терапия менен дарылоону улантабызбы, ошолорго полностью бизге маалымат келет. Бул гистологиялык анализ изилдөөгө сөзсүз түрдө шишиктен бир кичке болсо да бөлүк алыныш керек. Айтсаңыздар, негизинен мына баштапкы этаптарында эгерде кайрыла турган болсо, баскычтарында сиздерге келип, мисалы, стационарга жатып дарыланабы, же болбосо амбулаторлук шарттарда дарыланса болобу? Алар анан мамлекеттен кандай мындай жардамдар болот алар үчүн? Көпчүлүктү кызыктырганы, мисалы, ошол жакка барсак, мисалы, дарыгерге көрүнсөк, акчабыз жок деп дагы оорусун өтүшүп кеткен учурлары кезиккен да. Ошол эле сыяктуу баштапкы баскычтарында болсо, Зейнепа Дукеровна айткандай, бул ошол хирургиялыкпы же таргенттикпи же амбулатордукпу же стационардыкпы, бул ошол гистологиялык изилдөөлөрдүн ошол молекулярдык типине жараша, ошого жараша бөлүнөт да. Гистологиянын изилдөөсүнүн негизинен анан ошол нерсе башталат. Ал биринчи хирургиялык дарылоодонбу же стационардыкпы же таргенттик ошолор ошо гистологиялык негиздөөдөн кийин гана чечилет. Анан сиздерге каттоого алынат, каттоого алынат. Сөзсүз түрдө. Каттоого. Кандай дарыланууда кандай жеңилдиктер бар? Сөзсүз түрдө буга токтолуп кетсеңиздер, түшүндүрүп айтып. Биздин борбордо эки чоң бөлүмүбүз бар. Бул хирургия бөлүмү жана химиотерапия бөлүмү. Хирургиялык бөлүмдө бул шарттарына карап толук 24 саат стационардуу дарылоодон жаткырылат. Эгер хирургиялык чоң операциялар болсо, ошол эле учурда малый операция деп коет, жеңил-желпи операциялар болгондо бул күндүзгү стационар бөлүмү дагы бар. Биздин бөлүмгө да болсо стационардык дарылоо болот. Бул 50 керебеттен турат биздин бөлүм. Азыркы учурда мамлекет тарабыздан Саламаттык сактоо министрлиги былтыркы жылдан бери жакшы каралып атат медицина. Биздин Ошто областаралык онкология борборуна былтыркы жылда 70 миллиондон ашык консервативдүү түрдө дарылай турган дарылар алынган. Алардын ичинде өтө кымбат баалуу таргенттик терапиялар бар. Бир эле препаратка токтоло турган болсок 100 миңден ашык баада турган дарылар бар, химиотерапиялык дарылар бар. Алардын баардыгы биздин мамлекетибиз каржылап берип, бизге кайрылып стационардык түрдө дарыланган бейтаптарга акысыз берилет. Кыргызстандын жарандарына. Жакшы. Кайсыл учурда операцияны сунуштайсыздар? Бездин өзүн алып таштайсыздар, кээде оору өтүшүп кеткенде бир эмчегини алып салган учурлар да болот. Кайсыл учурда? Эгерде эмчек безинде алгачкы баскычтарында биринчи же экинчи баскычтын А стадияларына кайрыла турган болсок, бул эмчек безинин өзүнүн гана локалдуу шишиги болуп эсептелет жана жанында турган лимфа узлу деп коет, бездерге без таштабайт да. Ошол учурда кичикей болгондо биз радикалдуу операцияны сунуштайбыз. Бул деген хирургический жол менен дарылоо. Азыр негизи медицина өтө өнүгүүдө дүйнө жүзү боюнча. Жаш жарандарга, жаш аял заты өзүнүн эмчек безинен айрылгысы келбейт. Ошол себептен аябай өнүгүп, бул деген ал аялдын действительности дегенде өзүнүн жабыркануусуна
толук анатомиялык эмчектин жок болушу коркунтурат, коркунучту турат аялда. Азыр медицинада импланты коюлат, имплантация коюлат да, эмчек безинде без толук алынат. Ошол эле учурда одна моментная имплантация деп коюлуп, кайрадан же отсрочка имплантация кийин кайра реконструктивная операция деп кайра ошол эмчек безинин өзүнө окшоштуруп имплант коюлуп, аял киши өзү толук кандуу аял заты болуп эсептелишине жол түзүлөт. Бизде жасалабы ушундай операция? Бишкек шаарында улуттук онкология борборунда жасалып атат. Жасалып атат, э? Жакшы, мына бездин өзүн алып таштаган кайсыл баскычында ушундай болот, анан биз толук алып таштаган учурларда болот го. Мисалы, залалдуу шишкин өзүн эле алдык, биз эмчекти көкүрөктү сактап калдык деп айтышат го. Бул учурда широкая секторальная резекция деп аталат. Бул алгачкы баскычтарда жана именно классификациясын токтоло турган болсок, люминальный атиптерде сунушталат, бирок бардык эле учурларда эмес. Ошол эле учурда бул аял кишинин аялдын жашына, шишектин өтө залалдуу түрүнө карап даянабыз. Индекс пролиферации деп коет, кечсетем өтө клеткаларын тез бөлүнүшүнө. Көп факторлор бар да, ошолордун бардыгына токтолуп туруп, анан ортодо чечилет. Ар бир аялды дарыл эле же эмчек безин толук алып салууга же кандайдыр бир бөлүгүн алууга чечүүтү мен азыр айта албайм, себеби дегенде бул индивидуалдуу түрдө ар бир аялга өзүнө чечилет. Жакшы, телекөрүүчүдөн суроо келиптир, саламатсыздарбы? Сол көкүрөгүмдө киста бар эле дейт, кээде-кээде ооруп калат дейт, анан кээде оорубай калат дейт. Эмне кылсам болот? Дарыланудан өтүшүм керек деген суроо калтырыптыр. Дарылануудан өтүш керек сөзсүз түрдө. Ал киста канчалык көлөмдө? Эгер эч кандай баягындай дискомфорт жаратпаса же оорубаса, аны наблюдение деп коет, ошол кароодон өткөрүш керек да. Тез-тез дарыгерге кайрылып, ал киста деген ичинде ошол тоголок шишикчеге окшош, ичинде суусу менен жидкость деп коет. Аны канчалык ошол ультравын изилдөөлөрдөн кийин канчалык размерде, канчалык көлөмдө гана ошол ошого жараша биз баягы эме шприц менен ошол ультравын изилдөөлөрдүн подконтролем узи деп коет, ошол шприцтин эмеси менен баягы жидкостьти сордуруп алган учурлар дагы болот. Ал канчалык деңгээлде ошол көлөмүнө жараша болуп эсептелинет. Эгер кичинекей размерде, ал ар ошо динамикалык текшерүүлөрдө ошо наблюденияда турат. Чоңойбогон учур, эгер чоңойбосо размери, чоңойбосо эч кандай дискомфорт же оору да жаратпаса, анда кароодон өтүп турат. Кистанын мисалы зыян келтире турган, анан зыян келтирбей турган түрлөрү деле болот да, э. Көпчүлүгүндө эле мисалы көлөмүн өзгөртпөй деле турушу мүмкүн деп айтылат. А бул эже айтат, эгерде ошол киста көбөйүп кетпейби деген суроо коркунучтуу экен да. Негизи кистанын любой гана түрү болсо дагы, ал убакыт өтүшү менен чоңоюшу мүмкүн. Чоңойгон учурда аял кишиге дискомфорт алып келип, оору пайда болушу мүмкүн. Себеби дегенде жанында турган кистанын жанында жайгашкан анатомиялык нервтерди изүү болушу мүмкүн, өтө чоңоюп оорутканда ошондо кистаны алдырыш керек хирургиялык жолу менен. Эгерде киста чоңойбосо, киста ошол эле көлөмдө турса, бейтапка эч кандай урап келтирбесе, бейтаптын күнүмдүгү жашоодо эч кандай зыянын келтирбесе, анда ал кистаны бир гана көзөмөлдөө гана оң болуп эсептелет. Мисалы шишикти алып салууда сиздер кандай кепилдик бересиздер? Ал мисалы башка органга өтүп кетпейт же болбосо көбөйүп кетпейт деп? Биз толук түрдө кепилдик бербейбиз. Эми ар бир организм индивидуалдуу болот, ошол ар бир организмдин индивидуалдыгына карата биз толук түрдө кеңеш беребиз. Ал көбөйүп кеткен учурларын дагы айтабыз же кайсыл учурда рисктин көбөйүшүн айтабыз. Ошол учурларда толук маалымат беребиз. Индивидуалдуу болот. Операция жасоодон мурда дагы мисалы химиотерапиялык дарылоодон өтүш керек, э. Андан кийин деле сиздердин көзөмөлүңүздөрдө болот. Канча убакыт негизи көзөмөлүңүздөрдө жүрөт? Операцияга чейин, операциядан кийин ушунда айтышсыңыздар. Туура айта кеттиңиз. Эмчек безинин рагына токтолгондо бул баскычтарына карап чечилет, кандай түр менен дарылайбыз.
Экинчи Б стадиядан баштап, колтук астында же акректин астына же акректин үстүнө без таштаганда бул метастатический без болуп эсептелет. Ошол учурда операцияга чейинки неоадъювантный курс химиотерапия деп аталат. Ушул жолду тандап, ушул жол менен дарылайбыз. Ошол эле учурда бунун эмчек безинин молекулярдык түрүнө токтолуп, она молекулярных түрлерін да, егер де люминальный Б өте агрессивный түр болғанда, же трижды негативный түр болғанда, неоадъювантты химиотерапияны өткөрөбүз. Ал клинический протоколды толук каралган. Негизи, егер люминальдык Б же трижды негативный тип болғанда, 8 курс химияга чейин жүргүзүлөт. Ошого карап, бул неоадъювантты химиотерапиянын цель неоадъювантты химиотерапия деп аталат, бул метастатический бездерди кичинертүү, же болбосо жок кыла берүү, эмчек безинде өзүндөгү пайда болгон алгачкы шишек, чоң болгон шишекти кичирейтүү жана операция жолу менен дарылоого мүмкүндүк түзүп берет. Анан айтсаңыз, негизинде мисалы кээде айтасыздар да, операция жасаганда мисалы дарыгерлер айтышат, метастаз бербептир, операция ийгиликтүү өттү дейт. Бирок тилекке каршы кээде ушундай болот, кайра эле оору күчөп, мисалы убакыттын өтүшү менен. Анан башка органдарга метастаз берип, аягы каза болуп калып, мисалы өкүнүчтүү окуялар менен коштолгон учурлар да кезигет да. Кандай учурда мисалы рак клеткалары калып калат же болбосо канга тарап кеткен учурдабы, аны кандай түшүндүрүп бересиздер негизи? Негизи раковый клеткалар бул на уровне ДНК деп коет, на генном уровне пайда болот. Ошол эле учурда бир гана хирургиялык жолу менен дарылатуу гана чектелбейт. Неоадъювантты химиотерапия өткөргөндөн хирургиялык жол, андан кийин же адъювантты химиотерапия, же болбосо гормональный терапия эмчек безине такыла турабыз, же болбосо таргенттик терапия бир жыл бою өткөрүлөт. Бир жыл бою өткөрүлгөндөн кийин дагы бейтап көзөмөлдө турат. Көзөмөлдө турганда эгерде ристери бар болсо, бул деген профилактический дагы лечениясы өткөрүлөт. Бул профилактический закрепляющий курсы химиотерапия деп аталат, же таргенттик терапияны көзөмөлдө өткөрүлүшөт. Эгер ошол эле учурда биринчи хирургиялык жол менен дарылай турган болсок, сиз айткандай эч кандай бездерге без таштап туруп метастатических лимфоузлов жок деген учурда дагы биз ошол залалдуу шишек оорусунун природасына такыла турган болсок, ошол люминальный Б типтер 8 курс химияга чейин жүргүзүлөт. Эгер HER2 позитивный статус чыга турган болсо шишектен, бул атайын өзүнүн таргенттик дарылоосу, таргентная терапия деп коет, анти-HER2 терапия жүргүзүлөт. Ал кеминде дегенде бир жыл бою жүргүзүлөт да. Анан гормоналдык эндокринная терапия азыркы акыркы маалыматтар боюнча 5 жылдан 10 жылга чейин жүргүзүү сунушталат. Себеби дегенде ал оорунун кийинки учурда кайра козголуп сезген чыгуусун алдын алат жана толук ооруну бейтапты сакайтууга көмөк түзөт. Химиотерапиялык жол менен дарылоо, радионурдануу, лазердик дарылануу түрлөрү көп да негизинен. Бул онкологияда негизи дарылануу өзгөчө кылдаттык менен анан убактысын өткөрбөй жүргүзүлүп келет да такай. Анан ошол эле учурда мисалы ошол дары дармектин, нурлардын дагы организмге тийгизген таасирлери болот экен да. Чач түшүү, териде өзгөрүү болуу, арыктоо, тырмактардын өзгөрүп кетүүсү. Бул мисалы канча убакытка чейин арыктоо дегенде канча убакытка чейин болот? Кандай учурда мисалы бейтап өзүн кандай алып жүрүш керек, ал дарыланууну көтөрө алыш үчүн организм ушул боюнча айтып берсеңиздер э? Ушул көп учурда химиотерапиялык дарылануудан кийин сөз ошо чач түшүү, тырмактын бузулушу, организмден алсыз болушу, иммунитеттин түшүүсү болуп эсептелинет. Ошол учурларда бул временный процесс эми убактылуу гана нерселер. Бул убактын өтүшү менен ошол химиялык дарылоо бүткөндөн кийин организм өзү акырындап восстановление болот. Ошондуктан ошол учурларда эч кандай стресске алдырбай, өзүн өзүн алаксытуу менен бул ошол көп учурда стресске көп кабылбаш керек, анан жашоо образын, өзүнүн иммунитетин көтөрүп туруш керек. Бул убактылуу гана нерселер. Жакшы, мына ушундай бейтаптар үчүн
Кандай тамактар пайдалуу, кандай адыктаныш керек, иммунитетин жакшы алып жүрүш үчүн, экинчи дарыланууга барыш үчүн дагы анын организми жакшы болуш керек, дейт. Кандай дарылануу, кандай тамактар жеп туруш керек? Кадимкидей эле күнүмкү здоровый образ жизни деп коет, здоровое питание дейт. Күнүмдүк тамакта бүт бардык рациондо камтылыш керек. Бул деген белки, жиры, углеводу өз өлчөмүндө. Химиотерапия жолу менен дарылангандан кийин алгачкы бул биз побочный эффекти деп коет, биз каалабаган, бирок дарынын терс таасирлери болуп эсептелет. Сиз жогоруда айткандай чач түшүү, көңүл айлануу, кусуу, өзүн начар сезүү, ич өтүү, тырмактардын өзгөрүшү, терилерге аллергиялык, аллергический дерматит деп айтылат, чыгуулары көп да, побочный эффектилери чи алардын бардыгын өз алдында алууга бул атайын дар-дармектер бар. Бул деген эгер кусуу жана көңүл айлануунун өзүнүн антиэметический дарылары бар, алар берилет. Мисалы чач түшүүдө бул өтө жумшак тарактар менен чачтарын тарап, бейтап өз жакшылап өзүн карап жүрүш керек, өз маалында тамактаныш керек, өз маалында витаминдерин бул баягы эле табигый биздин тамак аш менен организме кирген тамактарды эле жеп жүрүш керек. Анан бейтаптар көп эле учурда биз поливитамин ичели, биз тиги ал кезде аябай мындай советниктер көбөйүп кетет. Мындай кылгыла, андай кылгыла дегенче, бул аларды угуп коюш керек, бирок негизи дарыгердин ар бир биз ар бир бейтапка өзүнө рекомендация беребиз да. Өзүңдө мондай алып жүрөсүң. Ар кандай витаминдерди ичкенде туура эмес деп айтылат. Туура эмес. Ооба, гипервитаминоз дагы бул деген зыян болуп эсептелет организмге. Орун кабылдоосу жөнүндө сүйлөшсөк, көбүнесе тилекке каршы 3-4 стадиясында кайрылат. Башка органдарга метастаз берген учурда деп айтылат да. Бул учурда сиздер кандай жардам бересиздер? Эгерде башка органдарга метастатический поражение болгондо, бул эмчек безинин рагы көбүнчө боорго, сөөктөргө, умурткага, жамбаш сөөктөргө, моюн бездерге, өпкөгө, баш мээге чейин тамырлашы мүмкүн. Эгерде андай учурда бейтап же кабылып калса, же бейтап сакайгандан кийин, бир нече жылдан кийин кабыла турган болсо, же негизи биринчи кайрылууда ошондой диагноз коюлган болсо, ошол эле учурда биз дарынын ыкмаларын токтотпойбуз, алмаштырбайбыз жана лекарственная терапия, ошол эле химиотерапия менен, ошол эле гормоналдык дарылоо менен, ошол эле таргентный терапиялар менен өткөрөбүз. Жана сөөктөргө метастазический поражение болгондо анын өзүнүн бифосфонаты деп коет, сөөктөрдү бышытуу дарылары бар, ошолорду өткөрөбүз. Негизи ар бир дарыгер өзүнүн бейтабына кандай гана жолдор менен болсо да жардам берүүсүн каалайт жана сөзсүз түрдө жардам берет. И сөзсүз түрдө дарылайт. Жакшы, мына ушул метастаз берген учурда дагы аны химиялык дарылоолордон өткөрүп, дагы да жайылып кетпеш үчүн мындай токтотуп турса болобу негизи? Болот. Бейтаптын өмүрүн узартып. Болот. Бул паллиативдик химиотерапия деп аталат. Ийгиликтүү дарылоолор жөнүндө айтып берсеңиздер кыскача. Ийгиликтүү дарылар туурасында айтып бере турган болсок, мисалы бизде негизи сиз баягы айткандай өтө жаш курактагы кыздардан ала турган болсок, менин практикамда 2000-чи жылы туулган жаш кыз, былтыркы жылы эмчек безинин рагына тушар болгон. Ал кыз ошондо 22 жашта, 2 баланын энеси, бирок азыркы учурда ал кыз толук эле сакайып кетип, азыр көзөмөлдө гана былтыркы жылдан бери биздин көзөмөлүбүздө турат. Жана натыйжаларга такала турган болсок, практикамда мындан 3 жыл мурда бир аял 50 жаш курагында кайрылган. Ал кезде кайрылганда тилекке каршы эмчек безинин 4-чү стадиясы аныкталган. Сол эмчек безинин метастазы шейный, надключичный, подмышечный нефрозлы, ошол эле учурда эки өпкөсүнө метастаз кеткен. Биз ал эжеге деген бейтапка 6 курс химиотерапияны өткөрүп текшергенибизде эч кандай өпкөсүнө метастаздар жок, опухоль полностью регрессировала, эмчек безинин өзүндө гана шишек калган жана операция жолу менен дарыланууга жолдомо бергенбиз. Операция жолу менен дарылануудан кийин 2 курс химия алып, азыркы учурда ал бейтап гормоналдык эндокринный терапия менен дарыланып жүрөт. Казакстанда 2 жылдан бери аябай жакшы
Жақсы, рахмат айтамыз, атайын уақыт бөліп, жалпы тілек көрушілерге бүгінгі тема бойынша жақсы мағлұматтарды айтып бердіңіздер. Еңбектер болсын, орыс сырқауына алысып болыңыздар. Ушынмен денсаулық программасы өз соңына келіп жетті. Анымен Сейіт Амираев алып бардым. Қайрадан эфир арқылы амандасқанша, сақ саламатта тұрыңыздар.